Студия «Грант» представляет. Жалпыңыздар үчүн бир өзгөчө сюрприз бар. Ал болсо атайын ушул Абдымамат агандын 55 жылдык торколуу тоюн куттуктап келген заманыбыздын залкары, актаңдай акын Аалы Туткунчов агайыбызды сахна төрүнө чакыралы. Анда мен айтайын башын жамактын, мен ал эмесмин, Маматмын. Бүгүн Аалынын 55 жылдык тоюнда Мамат ырдаса жарашсын. Байке, мындайраак эле турсаңыз, элдер да чогуу карашсын. Мамат акеме тийишер акын эмесмин, бетим жок. Маматты жаман деп айтсам, окшошун жаман деп айткан, анда менин эсим жок. Алдыга тур деп айтканым, байке, менин желке жакта көзүм жок. Анан мынабу качан бүтөт деп, убакыт деген өтө аз, тостко кантип түтөт деп, тамаадандын жерде бүркөлбөсүн кабагы. Бул эмнең артыма туруп алабы? Бияка келчи, чырагым, кайда жүрөт жанагы? Анда мен айтайынчы мына бул ат башылык баланы. Мунун туулган жериң ат башы, киндик кесип, кири когу жуулган жериң ат башы, биринчи жолу киндиги буулган жериң ат башы, андан кийин турмуштагы жолу тушоодон чечилген жериң ат башы, биринчи жолу сүннөтү кесилген жериң ат башы, мектептен окуп чоңоюп жетилген жериң ат башы. Өзү кичинекей болсо да, өнөрү менен бул бала тамаадалардын нактасы, тамаадалардын каттасы, тамаадалардын дапкасы. Муратты жаман дегендин атасынын какбашы. Айланайын Муратым, бүгүн той алып барып турасың. Мындай жакшы адамдардын тоюн алып барсаң, жакшы батаң угасың. Сен дагы мына ушулардын жашына барып чыгасың, ошо кезде балпайып биздей акындын ырын угасың. Кыскасы, сага тилерим, кыргызга кызмат кыласың. Ашуулардың аша көр, кыйла жолду баса көр, оозуңдагы шекер сөз отурган элге чача көр, калдайган мына калкыңдан да жакшы сөз угуп бата көр. Эми, айланайын келгендер, баарыңар эсен калгыла, анда эмесе дагы да жакшылыктар алдыга. Силерге болсо тилерим, кырсыктан болуп тышкарың аман эсен баргыла, жылдыздай күйүп жангыла да, саждага чеке салгыла, пайгамбарыбыз Мухаммедке бизден да салам айта баргыла. Эми ырымдын ушул этеге уруксат берсеңер, ушуну менен кетели. Болбосо ырдай берсе, билесиңер, Аалынын тили экели, меникинен чоңураак, Мураттыкы бешели, бешели менен экели кошулган кезде жетели, жетели. Кызыл тил менен 2 саат бизге жетеби? Болкулдап согуп жүрөктөр, кабыл болсун тилектер, уруксатты берсеңер, ушуну менен кетели. Баракелде, кол чабуулар болсун заманыбыздын залкары, актаңдай акын Аалы Туткунчов агайыбыз. Бар болуңуз, талантыңызга таазим.